Мынакей, бүгүн абдан жакшы күн болуп атат. Кыргызстанда биринчи балдардын азиздештирилген поликлиникасы ачылып атат. Бул Бишкек шаарында эки этаж, 16 кабинет. Бул жерде баардык специалисттер бар. Бүт баардык специалисттерди биз ушул жерге топтоп, азыркы кезде Бишкек шаарынан, Чүй областынан ушул жерге келип, балдардын баардыгы адистештирилген, специализированный, эң чоң бийик консультацияны ала башташат и ошондой эле дарылана башташат. Ушу 23-жылдын аягында, декабрь айында биз балдардын келечеги үчүн ушундай балдардын адистештирилген консультациялык поликлиникасын ачып жатабыз. Бул поликлиникада биз ушул Бишкек шаарындагы балдардын кайрылуусунун баарына консультациялык медициналык жардам беребиз. Бизде балдар дарыгерлери, хирург, окулист, лор, невропатолог, логопед, сурдоолог, узкий специалисттердин баары болот. Биз эртең мененки саат 8ден кечки 6га чейин, биринчи күндөн бешинчи күнгө чейин иштейбиз. Азыр бизде педиатрлар жетиштүү деп айта алам. Ал эми узкий специалисттерди акырындан алып атабыз, себеби биз жаңы эле ачылып атабыз. Биз 2 январь 24-жылдан баштап, кудай буюрса, толук кандуу иштеп баштайбыз.